Баткенде номер 2-нче 1 мандаттуу шайлоо округунда шайлоо кызууланууда. Анда жалпысынан 81 шайлоо участок добуш берүүчүлөр үчүн өз ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө. Эртеден бери өнөктүк өзүнүн угунда уланууда. Кандайдыр бир олуттуу мыйзам бузуу фактылары аныкталган жок. Шайлоонун жүрүшүндө талапкерлердин байкоочулары жана башка өкүлдөрү көз салтырат. Бардыгы өз ишин жүргүзүп жатышат. Азыркы учурда бир талапкердин үстүнөн бир арыз келип түштү. Бул азыр кичи иштер бөлүмү азыр тергөө иштерин жүргүзүп жатышат. Эртең менен бул мүчүлүштөр бир аз кээ бир участкаларда болду, бирок ал жерде жай жайларда биздин техникалык колдоо топтору иштеп жатат. Ошо жай жайында ошол убакта эле аларды оңдоп түзөп, азыркы учурда бардыгы жайында үзүлтүксүз иштеп атат. Кечки саат 8 чейин анан ошол биздин жер жерлерде техникалык колдоо топтору иштеп жатышат. Азыр жай жайында эгер бир жерде сбой болуп, аппараттар сбой болсо дароо барып бул оңдоого булар даяр турат. Аларга техникалык каражаттар берилген. Дал ушул номер 2-нче 1 мандаттуу шайлоо округунда жалпысынан 112432 жарандын тизмеси аныкталган. Шайлоонун алдынан алардын ар бирине билдирүү кагаздары жеткирилип, бүгүн алар өз тандоолорун жасап, активдүүлүгүн көрсөтүшүүдө. Жарандык милдетибизди аткарып, шайлоого катташтык. Бул шайлоого атаандаштар атынан депутатка койгон балдар баардыгы жакшы сөздөрдү айтты, жакшы программасы менен келди. Иншалла Кудай буюрса, кимиси татыктуу болсо, насип кылгы буйурганы өтсө, ошо берген убадаларын аткарат деп үмүттөбүз. Баткенде айныкча ушу чек ара маселеси боюнча көп немелер болду. Ошо инфраструктурасыны дагы оңдойбуз деген убадалар берди. Эми ушу шайлайын деп келдим. Ушул депутаттарды энди эл үчүн, мына баткенибиз үчүн, элдин көйгөйлөрүнүн чечиш үчүн эме кылсын, жакшы иштерди кылып берсин деп карылыгыма карабай келдим, шайладым, өзүмө жаккан. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн да көчмө урналар уюштурулган. Шайлоонун алдынан жалпы 32 жаран арыздарын беришкен. Бир күн алдын жалпы 29 адам талапкерлерге өз добуштарын берген. Ал эми коомдук тартип болсо, көзөмөлдө ар бир шайлоо участкасында бир тартип сакчысы бекитилген. Жана дагы саламаттык сактоо тармагынан дагы бир кызматкер иштеп жатат. Максатбек Акылбеков, Абдырашит Саттаров, Ала 24, Баткен облусу.